Ажеке, могул акчаны алып туруп, умрага бирөөнү жөнөтүп койсом болобу, ошондон сооп табамбы? Сиз барбы ошондой досторуңуз же алымдарыңыз, умрага жөнөтүп коеюн дегенде, мынтип айтчу да: «Мен сага сунуш кылайын, эгер туура көрсөң», — деп. Анан айтыңыз дегенде, мынтчу да: ошол умрага барган бул сүннөт, ал милдет эле эмес бирөөгө. Ушул каражатыңды андан көрө мынакей биздин студенттер бар, мен студенттин немесин билем, аябай кыйналат. Андан көрө биз ошо студенттерге ушуну, мен картасын берейин, бир студентти сага байлап берейин, ушуну которсоң, 300 доллардан 3000 долларың бир жылга жетет ага. Бир жылда ал канча илим алып калат, анын окуганы бүт баары сага сооп, үзгүлтүксүз болуп турат. Андан көрө ушундай кылбайсыңбы? Канча деген балдарга ушундай стипендияны таап берген ушул жерде. Ушу өзүбүздүн балдардан эле картасын сен буга бересиң, сен буга бересиң, прямо өзүң байланыштырып койчу. Мына ошол балдар ошо сабак берип жүрүшөт азыр. Кээ бир балдарга мотоцикл алып берген. Машина алып берген немем жетпейт, каражатым жетпейт, бирок мотоцикл алып берген, ушу менен сабакка барып турасың. Велосипед алып берген учурлар болгон, мен ушул көз алдыбызда болгон.